Асар достор, көптен бери көрүшпөй, сагынышып калыптырбыз. Өзүңөр байкагандар, биз жабык көрсөтүүгө келдик. Кайсыл тасма десеңиздер, Ажар кино тасмасы. Бул кино тасманын режиссёру алгачкы кадамдарын жасап отур, Нуркамил Курманкулов байкебес экен. Эми көрөлү, алгачкы кадамдагы алгачкы тасмасы кандай болот экен? Эл кандай кабыл алат экен? Кандай сөздөрдү айтат экен? Биз менен болсоңуздар, алдыда сонун бери күтүп турат, кеттик. Тасма жөнүндө ой пикириңизди айтып кетесизби, кандай экен? Аябай жакшы болуп тур. Өзгөчөлүгү. Кандай десе? Өзгөчөлүгү аябай терин тартып тур. Мен өзүм азыр деле түшүнбөй турам. Бул эми ар бир тасманы көрүп атканда көз жашыңыз актыбы? Ыйладык бираз. Кайсы жеринен ыйладык? Ошол апасына жанан деп сүйлөгөн сөзүнөн айта турган ою. Аябай жакшы тасма экен. Мен ойлоймун, бул тасма тартуу менен бул ушул кыргыз тарыхындагы бир салым окшоп деп ойлоймун. Бул тасма ушул элдин сүймөөчүлүгүнөн орун алып болот деген бир ченишибиз бар да. Саламатсыңар баарыңарды, Орозо айы менен куттуктайм. Ооба тасма жөнүндө бул деген мындай да, мындай экен да. Муну окуш керек бул чыгарманычы. Чыгарманы окуган кишилер ошо чыгарманынын чегинен чыкпай, ошо чыгарма кандай болсо ошондой түрдө көрсөткөнгө аракет кылыптыр режиссердин ою. Ошон үчүн мен айтат элем, сунуштайт элем биздин окуучуларга, что бул чыгарманы окуп туруп көрсөңөр абдан кызыктуу болот депчи. Анткени бул биздин тарыхыбыз, башында айткандай биздин басып өткөн жолубуз. Кичине толкунданып турам. Ошон үчүн мага аябай жакты кино. Баарыңыздар аябай жакты, аябай толкунданып биздин ата бабаларыбыздын басып өткөн жолу аябай оор болгон дәүр жолу ойго салып ойлондурду да. Рахмат. Бул эң биринчи эмгек менин оюмча, анткени деген кино тартыш өзү эле негизи кыйын. Кино кино деп коет, мен өзүм кинодо жүргөн адам катары мен кино тартыш аябай кыйын. Ошондуктан даже 2 минутка болобу, даже кичинекей клип болобу, бул деген аябай эмгек. Ошондуктан эмгекти баалаш керек. Анан кийин эми Нуркамилдин баягы будущий аябай чоң, келечеги чоң. Анан жакшы киноорду күтөбүз мындан ары. Эми бул баягы кандай десем, биринчи фильм, ошон үчүн көп катылсын деп ойлоп коелу, ошондуктан ийгилик эле каалап коебуз. Рахмат, рахмат. Кино чынында жакшы тартылыптыр. Бул Ажар повести мен буга чейин окуган эмес экен. Орус мектепте окуп, мындай кыргызча эме адабиятка көңүлдүү бурулган эмес да. Кино боюнча айта кетсем, жакшы тартылыптыр. Баардык актерский состав деп коет го, актер курамы дагы жакшы тандалып, жакшы ойношуптур. Бирок ар бул режиссер байкенин биринчи тартылган киносу экен да, анан мен мындай анча мынча немени байкап калдым, катачылык деп койсо болобу, бул кайсы, бул биринчи немеден кино башталып атпайбы? Кино тасма башында башталып атканда окуучулардын неметилип атканда ошол бүгүнкү күндү жакшыраак чагылдырса болмок беле дейм да. Анан дагы бир момент, бул кинонун башында байкой алдында болду болгон жокпу, бул кино Касымали Байлиновдун повести менен тартылды деген неме бар беле, бар эмес беле, же жок беле, ошону байкой калдым. Эгер жок болсо ошону кошуп койсо жакшы болмок экен деп. Анан үчүнчү нерсе, бул кинонун аягында мындай неме болду да, грамматикалык анча мынча каталар бар экен, ошону оңдопаш керек. Өзгөчө жана грим неме деп аткан адистин эмес аты жөнүнөн байкап калдым да. Вот звук режиссер жакшы иштептир, баардык звуктарды, баардык болгон немелер, убакыт ошол мөнөт чагдырылып, сонун тартылыптыр да.
Буйрусса сиздин айтып кеткен өзүңүздүн отзывтарыңызды мындай айтканда, тасманын жаратуучусу көрөт деп ишенебиз. Буйрусса. Саламатсыз кандайсыз? Жакшы, жакшы. Рахмат. Тасма жөнүндө айтып берсиңер. Эми азыр өзүңүздөр көргөндөй ушул Ажар кино тасмасын жабык түрүндө көрдүк. Эми бул жерде мен жана да ошо сахнадан да айтып өттүм. Актёрлор биз ошо режиссёр айткан нерсени эле ойноп беребиз да, бул задача берет режиссёр, мындай кыласың дейт, ошондой кылабыз. Бул режиссёрдун решениясы, өзүнүн ою айта турган. Анан ушу актёрлорго келгенде эле ушундай болуп калат да. Ошон үчүн ойлойм да, өзүбүздүн оюбузду кыла албаган үчүн ошон үчүн биз тойбой калат болушубуз керек дагы. И каждый раз ушу ар бир ушу премьерадан чыккан сайын деле недовольный болуп чыкканыбыз, себеби ушуго дейм да. Себеби дегенде биз ошол жерден өзүбүздүн оюбузду ойной албайбыз да. А биз деген ошол окуядан чыга албайбыз да. Анан мындай болушуң керек дейт. Мисалы үчүн элементарно ошо биздин внешностьубузга э, элементарно ушуларыбызга балким өзүм деле мындай эме кылып койсом болмок беле деп да калдым да. Таң көрүп бир сыйра карап койсом болот беле деп да ойлонуп калдым. Эми менин оюм ал. Анан эми мен бул жерде эң башкысы чыгармачылык жүрүп атат. Мен буга кейибейм. Себеби дегенде мен мындан да жаман роль берсе деле ойногонго даярмын. Себеби мен актёрмун да, актрисамын. Ошон үчүн кандай роль берилсе биз ошондой ойлогонго милдеттүүбүз. Анан бул жерде мындай да, жаман роль болбойт, жаман актёр болот деп коет да. Ошон үчүн ойногонго дайыма аракет кылабыз. Анан чыгармачылык ийгилик бул режиссёрубуздун биринчи ийгилиги тасмасы экен. Ойлойм, биринчиси болгонуна жакшы режиссёрубузга эмес. Анан көч бара-бара түзөлөт дейт. Кудайым буюрса, алдыда ийгиликтери толтура. Баарын майрам менен куттуктайм. Сиздерге рахмат. Биздин ошо көрүүчүлөрүбүз көп болсун ар дайым. Бүтүк тасмаңыз менен куттуктайбыз. Кандай өттү? Мен оюмча жакшы эле өттү. Мен өзүм тилеген максатыма жеттим. Себеби бул кинодо ушул жаштарга көрсөтүп кетейин деген максатым бар болчу да. Мындай тарыхты унутпайбыз. Себеби азыркы жаштар баардык эле жеңил жашоо, анан ата-энесин укпагандар болсо, соткаларды көрүп баягы современный жашоо менен алек болуп жүрүшсө, мен көрсөтөйүн деп максатым мурунку бизде тарыхта элибиз кыйналып жашап келген. Жана ошону тарыхты билсек биз келечекте сый урмат менен жашайбыз жана жакшы өнүктүрүштөргө жетебиз. Сый урмат деле болсо бул деген эң чоң неме да, ийгилик деп ойлойм. Ошого бул кинонун ичинде ошол нерсе информацияларды салдым ичине. Кыйналгандарды көрсөттүм, илгеркини эстеп койгула деген неме деп болду да бул. Бул негизи билишибиз боюнча повесттен алынды, Ажар повестинен. Эмне себептерден ушул повестти алып экранга чагылдырдыңар? Эмне түрткү болду? Себеби бул биринчиден чет өлкөлүк режиссерлордон кичине мен совет сураганда айтып кетишкенде, элдин аң сезиминде болгон окуяны сен кайра тартсаң кичине ошол жакшы болот депчи. Себеби эгерде жаңы кино тартсаң, мүмкүн сен азыр жаңы эле киношник болгон үчүн опытың жаңы кадам болгон үчүн мүмкүн жетпей калатыр. А бирок сен эски элдин аң сезиминде бар нерсени кайра тартсаң, сага жеңил болот деген үчүн мен ошодон баштадым да. Бул тасманы жаратып жаткан учурда баягы көрүүчүлөрдүн тасмадан чыккандан кийин кандай сезимдери болсун деген ойдо тартып чыгардыңар буну. Мен мен чынын айтканда мынагу мурунку тарыхтагы кыргыз элдин жашоосуна кичине ыйласа экен деп аракет кылайын дегем да. Себеби ушундай моменттерди көрүп коштум. Ажар действительно кыйналып мурунку заман ыйдын заманы жана жокчулуктун заманы деген сөздөр болду да. Ошолор деген эстеп коюлу деген эле тарыхтынан эле тарыхчылардан сураштырып мен кандай кылсам жакшы болот деп интервью алып ошол тарттым да. Буга чейин кандай тасмаларды жараттыңыз эле? Чоң тасмаңыз дебют дедиңиз, туруп туруп эле чоң тасмага чыктыңызбы же кичинекей? Буга чейин мен чет өлкөлүк Visiotel деген студия бар, Америкадагы Visiotel. Өзү
Израилде жаралган экен ал студия. Ал исторический документальный компания болуп эсептелинет. Ал жерде 4 жыл иштеген. Видео документальный фильмдерди жасап, тартып, 4 жыл иштеп, анан кийин дагы 5 кино чыгарган короткометражныйларды. Ал кезде 5 кинону мен как үйрөнүү катарында тартып жүрдүм да. Опыт катары. Анан кийин документальный фильмге уже на профессиональном уровне өттүм да. Эми азыр бул акчам да кичине жетип калган үчүн ушул полнометражныйды бир чыгарып көрөйүн деп неметкем да. Чоң рахмат, тасмаңыз ийгиликтүү болсун эми. Жакшы тасмаларды күтөбүз мениңиз. Премьераңар менен. Рахмат. Байманаптын образын ойноп турсуңар. Кандай кыйынчылыктар болду? Бир терс каарманды ойноп турсуңар. Образга кириш үчүн. Бул жакта биринчи эмеде тиги Российская империянын немеси багы карательный отрядтын офицерин ойнодум да биринчи. Андан кийин анан чырды, байды. Өзү аты эле айтып турбайбы, чыр депчи. Багы ордук көргөзгөн, байлыгына, дөөлөтүнө чиренген адамдын образы да. Кыйынчылык болгондо кандай билбейм, эми кыйынчылык фантазия эле кетип болуш керек бияктачы. Биз эми көп жылдан бери эле актерчулуктабыз да, актерлук кесиптебиз. Анан бул кыйынчылыкты айта албайм, бирок мындай эргү, наслаждение деп айтса ошол туура болот го дейм да. Ошону издөө, ошол кызык болот да мындай мындай өзгөчө образдар да буларчы. Негизи тасма режиссеру баягы дебюттук тасмасы экен. Съемочный площадкада өзүн алып жүргөнү. Режиссер катары кандай иштеди? Режиссер катары жакшы. Режиссер катары өзүнүн көз карашы бар экен. Сахнадан эмеден тасмадан деле өзүңөр деле көрдүңөр болуш керек э. Мындай өзүнчө бир көз караштары бар да. Мен көбүнчө италиялык режиссер Пазолинига окшоштуруп койдум да. Мындай секирип бияктан анан через кайра бул аркылуу класстан кайра сезим менен, кайра ой менен, эскерүү менен кайра баягы мурдагы турмушка алып келип кайра ошол эле мугалим берип атат, бирок ошол эле ажар, ошол эле мугалим ушундай болгон деп баягы ички сезимин айтып аткандай өзүн ошол ажардын ордуна өзүн коюп туруп окуучуларга түшүндүрүп берип аткандай дагы бир өзүн башкача көз караш жакшы, кызык. А бул иштөө процессинде өзү аябай жумшак мындай актерлорду түшүнө билип ошо мындай биз менен эң жакын баягы бир туугандай эле болуп жүрдү. Эң жакшы орусча айтканда комфортно болду. Все, чоң рахмат Руслан аке. Саламатсызбы. Саламатсызбы. Маанайым толкундап жатам али кече. Дебюттук тасма экен. Тасмага негизи өзүңүз баягы айтып кеттиңиз, актриса эмесмин, билимим жок деп. Тасмага кантип келип калдыңыз? Тасманы негизинде мен күткөн эмесмин. Буга чейин жазып жүрүшчү, баягы TikTok соц тармагынан видеолорун киргизип калчумун, анан жазып калышчу, бирок көпчүлүгү несерьезный бир нерселер жазылчу да, анан маани берчү эмесмин. Ошол учурда 2022 май, апрель ушул учурларында мага комментарийге жазып калды. Ушинтип режиссерум өзү, мен кинома тартылып берсең кандай карайсың деп, анан анда дагы балким жөн эле жазып атат дегенсип жүрө бердим да, андан кийин ошентип жүрүп бир күнү жооп бердим. Жооп бергенде эле мага сценарий жөнөтүп жолго алы десе, мен өзүм толкунданып бир чети корктум. Анан баары бир эми көрүш керек экен, көрбөсөк билбейт экенбиз да, аракет кылып анан ошентип жолугуп эле 2 жумадан кийин башталып калды. Буга чейин ошо 2.5 ай ичинде издедик деп айтты да, анан кубанычтамын бир чети ошол мүмкүнчүлүк мага келип түшкөнүнө. Бул дагы Аллах таалам жөнөткөн бир кандай десем бир белек катары кабыл алдым, өзүмө мүмкүнчүлүк катары. Ошондуктан дагы кетирген кемчиликтер болсо аткарууда сиздерден, элимден аябай кечирим сурайм. Мындан кийин кетирген каталыктарды оңдоп дагы да болсо өзүмдү
Эң алгачкы жолу тасма съёмочный площадка бардыңыз, камераны көрдүңүз, кандай сезимдер болду? Мен камерадан съёмочный площадка барганда жеңилирээк болду, себеби ошо опыт жок деп мени режиссёрум съёмкага чейин дополнительный кадр деп даярдаган болчу да, мен ал жактан ыйлап, чуркап, ушунун бардыгын даярдаган үчүн Элмир эжелер менен ажардын монологу кеткен жер бар го, ошо ыйлаган жерин биринчи тартылган. Анан аны тартып алып, ошондо мен чын жүрөктөн ыйлап тартылдым да, анан 1-2 ай тартылгандан кийин уже мен көнүп калдым да, кандай кылыш керек экенин билип, анан режиссерме айттым, ошону кайра кайталап тартсак болобу деп, чем мен уже опыт алып калдым, бир аз болсо да башкача аткармакмын десем, жок, ошол сонун аткарылган деп режиссерим өзүнө жакты деген ойдомун. Ошол аябай, мен азыркыга чейин камерадан көнө элекмин да, толкундана берем дагы деле. Тасмага тартылдыңыз, тасманын баягы мындайча айтканда өзүнүн даамын көрүп алдыңыз. А кийинки кадамдарыңыз кандай болду? Кийинки кадамым ошо жалпы ага эжелерим биз тартылган кинодогулар сенде бар экен деп айтышты. Ошон үчүн өзүм ойлонуп жаткан быйыл кайсыга тапшырсам деп, актерскийге тапшырасыңбы деп тапшырып калышым толук ыктымал. Чоң рахмат, буйруса жакшы тасмалардан күтөбүз. Чоң рахмат сиздерге келип бергениңиздерге. Мына достор, ошентип тасманы көрүп бүттүк. Чындыгында режиссердун өзүнүн көз карашы менен тартылган тасма экен. Өзгөчө жери бар экен. Ушул тасманы 6 апрелден баштап, эгерде тарыхый драма көргөңөр келсе, 6 апрелден баштап көрсөңүздөр болот. Алдыда жакшы берүүлөр күтүп турат. Биз менен болсоңуздар, баары жакшы болот.